Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясы жыл сайын ар кандай илимий көргөзмөлөрдү, иш-чараларды өткөрүп келет. Мындан улам 5-март күнү Улуттук Илимдер Академиясынын көргөзмө залында 2008-2012 жылдар аралыгында илим изилдөөдөгү жетишкендиктердин, басылмалардын, инновациялык ойлоп табуулардын көргөзмөсү болуп өттү. Көргөзмөгө физика техникалык, тоо геологиялык, химия технологиялык, химия биологиялык, айыл чарба, энергетикалык жана коомдук илимдердеги ачылыштар, жетишкендиктер коюлду. Көргөзмөдө өзгөчө мына бул энергия алуунун булагы болгон мончок кестин макети кызыгууну жаратты. Макетти жаратуучулардын айтымында бул сымал кестерди куруу оңой жана арзан. Бул устройствобуз гирляндный микрогез, болбосо мончок кести коебуз. Бул мончок кестин артыкчылыгы бул ар кандай агып аткан сууга суунун тездиги 1 м/с жогору болсо болду. Иштей берет. Бул каналдарда жана ок арыктар болот, жөнөкөй эле дарыяларда чакан агып аткан сууларда ошол жерлерде колдонсо болот да буга атайын бир чоң курулуштун кереги жок. Анан мунун баягы стоимость, себе стоимость деп коебуз го. Капложениеси аз эле болот. Мисалы үчүн 10 киловатттык чакан кес куруш үчүн бир $100 акча кетет. Эгер материалдардын көпчүлүгү эгер ошол куруп аткан кишинин өзүндө болгон болсо андан деле аз кетет да. Анан кийин 10 киловатт энергия деген сөз бул где-то бир 3 үйгө 2 үйгө беймерал жете турган болот да. Мунун иштөө принциби мындай. Могул жерден мисалы үчүн биз эми муну макет кылып алып келдик. Бул жагына суу кирсе, суу мунобу турбина деп коебуз. Ушулардын ичине кирет дагы. Анан могул жеринен чыгып атканда, могул жерлеринен чыгып атканда муну айлантырат. Мунучу мындай айланганда муну генераторду айлантырат. Анан генератор уже ток чыгара берет. Анан бунун иштөө принциби ушундай. Анан буга жанагы көп чыгым кетпейт деп атпайбызбы? Анан анын үстүнө баягы бул любой эле агып аткан. Анан мунобу биздин жасаган немебиз, устройствобуз. Бул тоо сууларына ылайыкташтырганда айрыкча биздин кыргыз жергесиндечи. Муну жайлоого барган, көчүп баргандар мисалы үчүн тиги свети жок айылдарда бемирал колдонсо болот да аккан суу болсо суу эле болсо болду буганчы. Проба жасаганбыз, эксперимент кылып муну Чычкан дарыясында көбү билсе керек. Чычкан дарыясында суусу шар агат да ошол Чычкан дарыясында орнотуп көргөнбүз. Көргөзмөнүн негизги максаттарынын бири илимде жасалып жаткан ачылыштарды коом турмушун аралаштыруу. Анткени көпчүлүк жасалып жаткан эмгектер эл арасына сиңбей, унутта калып келет. Бүгүнкү көргөзмө болсо атайын ушул 5 жылда отчет катары да 5 жылда эмне ушул институттар Улуттук Илимдер Академиясынын 25 институту бар ошолор эмне кылды, кандай жетишкендиктери бар, кандай ачылыштары бар, кандай жаңылыктар бар, кандай ойлоп табуулар бар деп ошонун баарын көргөзүп ушундай чакан көргөзмө болуп атат да. Анан эми менин оюмча мындай көргөзмөлөр керек. Себеп дегени а эмне жасап атканын билбейт да эл көрүнбөсө. Көрүп өз көзү менен көрүп кармап анан сүйлөшүп анан кийин анан иш чыгат да. Ошондой иш чара да. Чындыгында Улуттук Илимдер Академиясында аз да болсо илимий ачылыштар жасалып жатканы бизди кубантты. Болгон аларды карапайым элге жакшылап түшүндүрүп, жай турмушка аралаштыруу керек.